Өзгөндө 14 жаштагы кыз төрөгөнү маалым болду. Алдын ала маалыматтарга караганда өспүрүм 18 августта төрөт үйүнө алынып келинип, уул төрөгөн. Милиция зордуктоо беренеси боюнча иш козгоду. Кылмышка шектелип 21 жаштагы жергиликтүү тургун кармалды. Ишенимдүү адамдардын айтымында ал окуу жайлардын биринде музыкадан сабак берет. Шектүү кармалып, убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Ал 21 жашта деп айтылат Ош облустук милициянын маалыматында. Бишкектин четиндеги велосипедчен баланы унаасы менен коюп кеткен 18 жаштагы жыран кармалды. Бул тууралуу шаардык милициядан билдиришти. 19 август күнү саат 22 чамасында Бишкектин Восток айылынын Ленин көчөсүндө Subaru үлгүсүндөгү автоунаанын айдоочусу 17 жаштагы велосипедчен баланы коюп кеткен. Ал алган жаракатынан улам ошол жерде каза болду. Факты боюнча кылмыш жаза кодексинин 312 беренеси жол эрежесин бузуу, этиятсыздыктан залалга келтирүү менен кылмыш иши козголду. Ыкчам иликтөө кызматы негизги шектүүнү колго түшүрдү. Ал 18 жаштагы жаран болуп чыкты. Жаран Subaru үлгүсүндөгү автоунаасын айдап баратып, велосипед тээп бараткан баланы сүзүп кеткен, деди милициядан. Буга чейин тергөө кызматына азыркы шектүүнүн атасы 52 жаштагы жаран алынып келинген. Ал уулун коргоо үчүн күнөөнү мойнуна алган, бирок тергөөнүн жүрүшүндө рулда ким болгондугу аныкталган. Шектүү Бишкек шаардык милициянын убактылуу кармоочу жайына киргизилип, учурда тергөө амалдары уланып жатат. Депутат Нуржигит Кадырбеков УКМКнын сурагынан чыкты. Эл өкүлү Спутник агенттигине суракка күбө катары чакырылгандыгын айтып берген. Ыйман фонду боюнча суракка чакырышты, күбө катары көрсөтмө бердим. Жүрүшүн ачыктоо боюнча тил кат жазып бергендиктен чоо жайын айта албайм, деди Кадырбеков. Депутат Ыйман фондунун аудитинен кийин кылмыш иши козголгонун же козголбогондугун дагы айткан жок. Ош шаарында 7-10 жылдык мөөнөткө бөлүп төлөө менен өз баасында үй алууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Бул тууралуу мэриянын басма-сөз кызматы маалымдады. Ош мэриясынын муниципалдык ипотекалык ишканасы ипотекалык жана үлүштүү курулуш шартында элди турак жай менен камсыз кылуу багытында 2024-2027 жылдарга карата жеткиликтүү турак жай программасын ишке ашыруу концепциясын иштеп чыкканы белгиленди. Үлүштүк программа жарандарга жөнөкөйлөштүрүлгөн шартта өз баасында үй алууга мүмкүнчүлүк түзөт. Анын алкагында муниципалдык ипотекалык ишкана менен айыл банктын ортосунда эки тараптуу макулдашууга кол коюлган. Ага ылайык өлкө жарандары жашаган жеринде каттоосуна, иштеген иши, ишмердүүлүгүнө багытына карабастан 7-10 жылдык мөөнөттө бөлүп төлөө шарты менен өз баасында турак жайлуу боло алат деп айтылат маалыматта. Кызыктар тараптар муниципалдык ипотека ишканасына кайрылса болот. 032 22 7 01 27 номери. Таласта Париж Олимпиадасынын катышуучуларын сыйлоо салтанаты өттү. Иш-чарага Россиянын Альянс Алтын компаниясы колдоо көрсөтүп, спортчуларга акчалай сыйлыктарды тапшырды. Сыйакылар төмөнкүдөй белгиленди. Күмүш медал ээси Мээрим Жуманазаровага 3 миллион сом, коло медал ээлери Жоломан Шаршенбеков жана Үзүр Жусупбековго 1,5 миллион сом. Дагы бир күмүш медал ээси бокс боюнча Мунарбек Сейитбек уулуна 1 миллион сом, коло медал үчүн Акжол Махмутов жана Айсулуу Тыныбековага 500 миң сом. Бекзат Алмаз уулу жана Айпери Медет кызына 300 миң сом берилди.